Урматтуу мекенештер, Россияда мигранттарга көзөмөл күчөтүлдү. Россиянын аймагында тиешелүү документтериңиз жок жүрүүдөн абайлаңыз. Каттоого туруу, регистрация, ННН, ДМС, ОМС, СНИЛС, Медкнижка, эмгек келишими, кара тизмеден текшерүү, башка тилге которуу, иш кагаздарда көйгөй болсо кайрылыңыздар. Албетте официалдуу. Урматтуу мекенеш, документиңизди тактап толуктап алыңыз. Байланыш номерибиз +7 906 875 15 15. Кыргызстанда электр энергиясынын баасын көтөрүү сунушу берилди. Энергетика министрлиги Кыргызстандын 2025-2030 жылдарга электр энергиясынын тарифтик саясатын бекитүү жөнүндө токтом долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Документтин маалымат негиздемесинде 2024 жылы 1 киловатт-саат электр энергиясынын өздүк наркы 2 сом 72 тыйын болгону. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Коюлган тариф бирок 2 сом 11 тыйын экени, өндүрүлгөн электр жарыгы 0,61 сомго арзан сатылып жатканы жазылган. Маалыматка ылайык, былтыр энергетикалык компаниялардын кирешеси 32,5 миллиард сом болсо, чыгашасы 40,6 миллиард сомду түзгөн. Мында энерго системасындагы каражаттын тартыштыгы 8,1 миллиард сомго жеткен. Энергетика министрлиги инфляцияны, жабдуулардын кымбатташын эске алып, калк үчүн 700 киловатт-саатка чейин 1 киловатт-саат электр энергиясынын тарифин 1 сом 11 тыйын, 1 сом 37 тыйын, башкача айтканда 23,8%га көтөрүү, анан тышкары жыл сайын 20%га чейин жогорулатып туруу сунушун берди. Ал эми 700 киловатт-сааттан ашкандан кийин 2 сом 39 тыйын, 2 сом 60 тыйынга чейин жогорулатуу сунушу каралган. Башкача айтканда 8,5%. Ошондой эле электромобилдерди кубаттоо станцияларда, бюджеттик керектөөчүлөргө, электр жарыгын көп колдонгон абоненттерге инфляциянын деңгээлине жараша орточо 3,5%га жогорулатып туруу сунушталды.
Расмий маалыматка ылайык 2025 жылдын январына карата Кыргызстанда 1 миллион 585 миң абонент бар. Анын ичинде 1 миллион 472 миң 837 катардагы абонент 7,79 миллиард киловатт саат электр жарыгын колдонот. 6,47 миллиард киловатт саат электр энергиясын өнөр жай ишканалары пайдаланат. Министрлик тариф кымбаттаса кошумча 6,5 миллиард сом киреше түшөт деп эсептеп чыккан. Кыргызстанда ушул тапта 1 киловатт саат электр энергиясы 1 сом 11 тыйын, 700 киловатт сааттан ашык пайдаланган абоненттер 2 сом 39 тыйындан төлөйт. Өлкөдө инфляциянын көрсөткүчүнө жараша жыл сайын 1 майдан тарта электр жарыгынын баасы көтөрүлүп турат. Быйыл 1 майдан тартып электр жарыгынын баасы 26 тыйынга кымбаттап, 1 киловатт саат электр энергиясынын наркы 1 сом 37 тыйынга чыгат. Кыргызстан жыл сайын 17,5 миллиард киловатт саат электр энергиясын колдонот деп эсептелсе, анын 14,8 миллиарды гана өлкөдө өндүрүлөт. Калган айырманы импорттун эсебинен жабууга туура келет. Булак Азаттык. Камчыбек Ташиев жогорку окуу жайлардын жетекчилерине эскертүү берди. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу өлкөдөгү жогорку окуу жайлар боюнча билдирүү калтырды. Анда УКМК төрагасы учурда жогорку окуу жайларда окууга барбай эле диплом алгандар көбөйгөнүн белгилеп, жетекчилерге эскертүү берди. Билим берүү боюнча негизинен эле айта турган болсок, биз өтө чоң кооптуу абалга бара жатабыз. Себеби жогорку окуу жайда окуу жөнөкөй эле акча төлөө, зачетту толтуруу жана кимдир бирөөлөр үчүн байлык топтоо системасына айланды. Университеттерге окууга барбай эле миграцияда же чет өлкөлөрдө жүрүп эле диплом алгандар көбөйдү. Бул көрүнүш бардык жогорку окуу жайларда кездешип жатат. Университетте 200 студент диплом албаса да, таза жакшы эмгеги менен билим алган 20 студент диплом алса мамлекет үчүн алдаганча пайдалуу эмеспи? Дагы бир жолу бардык жогорку окуу жайлардын жетекчилерине эскертип кетемин. Ар бир жогорку окуу жайды текшерүүгө жетишебиз. Жакынкы 2 жылда коррупциясы жок мамлекетке айланабыз. Барыбыз чогуу аракет жасашыбыз керек деп жазды Ташиев. Зеленский АКШ менен болгон алакасы тууралуу билдирүү таратты. Украина АКШ менен жер байлыктары боюнча келишимге кол коюуга даяр. Бул туурасында Украинанын президенти Улуу Британияга болгон иш сапары аяктаганда билдиргенин чет элдик басылмалар жазышууда. Маалымдалгандай, Владимир Зеленский АКШнын президенти Дональд Трамп менен жакшы мамилесин уланта тургандыгын да айткан. Ошондой эле батыштын Украинага колдоосу улана бере тургандыгын кошумчалап, бир нече багыттарга токтолгон. Зеленский отставкага кетпей тургандыгын белгилеп, аны алмаштыруу кыйын экендигин айткан. Эгерде президенттик кызматынан кете турган болсо, Украинаны НАТОго киргизген соң ишке ашыраарын белгилеген. Тынчтык келишимине келүү үчүн дагы убакыт бар экендигин билдирген. Ошол эле учурда Зеленский батыш аскерлеринин деңизде, жерде жана асманда болушу коопсуздуктун кепилдиги катары каралышы мүмкүн экенин айтты. Белгилей кетсек, буга чейин Лондондо Британиянын премьер-министри Кир Стармер уюштурган Европа лидерлеринин Украина боюнча саммити өткөн. Ага АКШдан түз эле учуп барган Украина президенти Владимир Зеленский катышкан. Ал эми буга чейин АКШ менен Украина президенттеринин Вашингтондогу жолугушуусу ийгиликсиз аяктаганы айтылган. Өзбекстандын Самарканд облусунда төрөткананын дааратканасындагы канализацияга жаңы төрөлгөн ымыркай түшүп кеткен. Аталган окуянын видеосу социалдык тармактарга тарады. Маалыматка ылайык, ымыркайдын апасы төрөтканадагы дааратканага барган учурда күтүүсүздөн толгоосу башталган. Аял ошол жерден эсин жоготуп, жаңы төрөлгөн ымыркай канализацияга түшүп кеткен. Окуя болгон жерге тез жардам кызматы жана райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери барган. Куткаруучулар баланы 1 сааттан кийин тирүү алып чыгышкан. Дароо дарыгерлерге өткөрүлгөн. Ал эми бул окуя боюнча тийиштүү мекемелер маалымат берген эмес. Айдоочулук күбөлүк үчүн керек болгон медициналык справка алуу жеңилдетилет. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев айдоочулук күбөлүктү алуу үчүн талап кылынган номер 083 медициналык справканы алуунун жол жобосун жөнөкөйлөтүүнү тапшырды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Касмалиев аталган медициналык маалыматты алууда ооруканадагы 8 адистен өтүү керектигин, аныктан бир топ убакытты талап кылып жатканын белгилеген. Бул процесс 7 күнгө чейин созулуп, жарандарга да мамлекеттик органдарга
жагдайга да ыңгайсыздык жаратат. Кагаз түрүндө берилип, транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттикке өткөрүлүп берилген көөлүктөрдү жасалмалоо коркунучу да бар. 2024-жылы өлкө боюнча 175 миңге жакын жаран номер 083 күбөлүккө ээ болгон деген ал. Бул көйгөйдү чечүү үчүн өкмөт башы саламаттыкты сактоо министрлигине жана транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттигине атайын санариптик модулдарды жана кызматтарды иштеп чыгууну жана ишке киргизүүнү, ошондой эле бул системалардын интеграциясын камсыздоону тапшырган. Ага ылайык жаран медициналык текшерүүдөн өткөндөн кийин справка автоматтык түрдө агенттиктин маалымат базасына жөнөтүлүп, аны кагаз түрүндө берүү зарылдыгын жокко чыгарат. УКМК Фейсбуктун дагы бир колдонуучусу кармалганын билдирди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Фейсбуктун Жусуп Отобаев аттуу колдонуучусу Бишкек-Москва каттамы менен Орусияга чыгып кетүүгө аракет кылган учурда Манас эл аралык аэропортунан кармалганын билдирди. Атайын кызмат ага өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалды туруксуздаштыруу жана массалык башаламандыктарды уюштуруу максатында Facebook социалдык тармагында чагымчыл маалыматтарды жарыялап турган деген айып коюуда. Буга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренеси менен кылмыш иши козголгон. Жусуп Отобаев Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 тергөө абагына камакка алынды. Азырынча анын жакындары жана адвокаты менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Азаттык алардын да пикирин берүүгө даяр. УКМК февраль айында эле кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар жана расалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыктуу козутуу беренелер менен айып коюп, Фейсбукту дагы бир колдонуучусун кармаган. Кыргызстанда буга чейин социалдык тармактардагы билдирүүлөр үчүн адамдарга иш козголуп соттолгон же камалып чыккан окуялар болгон. Булак Азаттык. Кытайда 90 жаштагы карыяны акыркы сапарга узатуунун эртеси эле 3 баласы каза болду. Кытайдын Шанси провинциясында 90 жаштагы карыяны акыркы сапарга узатуу зыйнатынан кийин күтүүсүз трагедия болду. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык маркумду акыркы сапарга узаткандан кийин анын 3 уулу жана күйөө баласы бир үйгө түнөшкөн. Таң атпай төртөөнүн тең жансыз денелери табылган. Алдын ала маалыматтарга караганда алар көмүр кычкыл газына ууланып каза болушкан. Учурда тергөө уланууда. Такталбаган маалыматтарга караганда алар жаткан үйдө көп жылдан бери эч ким жашаган эмес. Мындан улам аба айланууда көйгөйлөр жаралган болушу мүмкүн. От жагылганда көмүр кычкыл газы чогулуп, маркумдар ууланган болушу мүмкүн.